Сооротуучу Кудай, 28-март. Биз Кудайдын балдарыбыз. Биз үчүн айкашкан жыгачка керилген Ыйса Машаякты урматтайбыз. Аны сүйгөндүктөн көптөгөн кыйынчылыктарга чыдап, оңой эмес жолду тандап алдык. Аны Кудай билет, бирок ал бизге кыйын жолду гана даярдаган эмес, ал бизге улуу кубаныч менен жыргалчылыкты даярдаган. Муну эсиңден чыгарбай, айкаш жыгачыңды көтөргөн кыйын жолдо да кайратыңан жазба. Кудайдан келчү кубанычты күтсөң, сен аны аласың. Ал эми наалып, нааразы болсоң, кыжырлансаң, Кудайдын даярдаган жакшысынан куру каласың.